Inii este Кыргызстанга узатып атабыз. Ошо барыбыз натыбыздан ошо чогулган акчаны карындашыбыз Аидага өткөрүп бердим. Жумушсуздуктан чет жакка агылып, алыс жакта түрдүү себептер менен ажал тапкан жарандардын саны жыл сана өсүүдө. Кыргыз өкмөтү тарабынан жүк 200 үчүн бөлүнгөн каражат маркумдун сөөгү Кыргызстанга жеткирилип, тиешелүү документтер толтурмайынча берилбейт. Мындай кыйын учурда чет жактагы мекендештер бири-бирине бел болуп, кол сунуп каражат топтойт. Ал акча жүк 200-дү Кыргызстанга жеткирүүгө жумшалат. Март, апрель, май, июнь айларында чынында 2 күндүн биринде сөөк жөнөтүп алды. Ал эми действительно кыйынчылыктар аябай көп. Жолдор жабылып, сөөктөрдү жолдон өткөзбөй, ошол маалда биз элчилике чалып, жардам сурап, мына ушундай иштерди колдон кечинче чогуу жасап жаттык. Ал эми сөөктү жөнөтүү боюнча действительно акчалай маселеси дагы аябай оор. Бул боюнча биз ушул коомчулукка кайрылып, акча чогултуп, жердешти кылып фондтор бар, ошол менен чечип жөнөтүп атабыз. Карантинге байланыштуу ал убакыттан токтотулуп, Орусия транзиттик жол менен маркумду Кыргызстанга алып келүүгө уруксат берген. Миграция кызматынан билдиргендей, пандемия учурунда чет жакта 29 кыргызстандык каза болгон, алардын жакындарына 50,000 сомдон каражат төлөнгөн. 3 күндүн ичинде арыз каралат. 5 күндүн ичинде арыздын ээсине акча которулуш керек. Пандемия убагында биздин маалыматтык консультациялык борбордо тарабынан онлайн түрүндө биздин жарандар арыз менен кайрылуу боюнча шарттар түзүлгөн. Анткени токтомго ылайык маркум өлгөндөн кийин 3 айдын ичинде туугандары өзү маркумдун өз мекенин алып келүү боюнча жол каражаттарын чыгымдарын камсыз боюнча арыз жазыш керек. Орусияда 10 жылда эмгектенип мигранттардын маселесин жон териси менен сезген эл өкүлү Тазабек Икрамов маркумду мекенге алып келүүгө бөлүнгөн каражат аз дейт. Анткени башка мамлекетте каза болгон маркумдун сөөгүн өлүк сактоочу жайдан чыгарууга, тиешелүү документтерди чогултууга эле бир топ каражат кетет. Мындан улам ал кыргыз өкмөтү мекендештердин сөөгүн бекер алып келип, мындан сырткары анын жакындарына 50,000 сом бериш керек деген пикирде. Бекер алып келген эң бир жакшы. Эң бир булар айтып бөлүп берип аткан акча 50,000 сом. Мен айтып коеюн, бул ошо жерден гроптон алып чыкканга эле жете турган акча. 50,000 сом дагы берсин, а бекер дагы алып келип берсин. Себеби биз билебиз, ар бир ал жактан грузду вестен алып келиш, самолетко салыш деген бул акчасы бир топко барып кетет, 100,000 ашык болуп кетет. Миграция кызматынан билдиргендей, жыл башынан бери чет өлкөдө 98 кыргызстандык каза болгон. Кыргыз өкмөтү жүк 200 үчүн жылына 10,000,000 сом бөлөт. Айтолкун Анапиева, Адилет Марсбеков, 5-канал.